Повесть жазган. Дарттың келип элеби, ооруп турат энелердин жүрөгү. Демин басар албылттанган илдеттин деги бирөө барбы, адамзат, билеби? Арылса экен адам уулу бул дарттан, ааламдагы апалардын тилеги. Жаратканым санаар каткан себеби, жашоо баркын балким билсин дегени. Илиңдедиң бир кичине вирустан, эй, адамзат, күчүң ушул элеби? Азыр бизге керек бекен биримдик, аман эсен бул сыноону жеңелик. Чектен ашкан адамдардын пейили чегинсе экен, ач көздөнбөй дедиби. Башка түшсө баары бирдей көтөрүп, бай кедейби, айырмасыз кейиди. Бийлигиң да, байлыгың да бир тыйын. Бил, адамзат, ал күчүңдү, чегиңи. Бил, адамзат, ал күчүңдү, чегиңи. Кечирленбей кечээкибиз эстейли, кесир болот ырыскыны теппейли. Адам деген алсыз экен, андыктан аша чаап, ач көздөнүп кетпейли. Арзыбаган дүйнө үчүн жан кечип, азап тартып, курубайым чекпейли. Сабыр кылсак, бул күндөрдөн өтөбүз, шаңга толот тунжураган көчөбүз. Эрежеге бүгүн ийсек башыбыз, эртең бийик максаттарга жетебиз. Жеңип чыгып адамзаттын душманын, жетелешип жакшы күнгө кетебиз. Келиңиздер, бири бирибизди аяйлы, кейип калсак, колдон тартып таяйлы. Жардамыбыз ушул болсун, эл үчүн жанды сактап отурууга жарайлы. Жакшылыкка жооруп келген сыноону, жакындардын көңүлдөрүн карайлы. Эл жер үчүн тобокелге барчулар, эртең үчүн жарык болуп жанчулар. Биздин элдин дарыгери, сакчысы, бийик дайым элибизде баркыңар. Жаныңарды жаратканым сактасын, жабыркабай сак болгула жалпыңар. Талыкпаган эмгегиңе баарыңды таазим кылат жалпы кыргыз калкыңар. Адамзатта жоготуулар болбосун, Алла Таала ар бирибиз колдосун. Алдым жуттум ач көздүктү унутуп, адам пенде ниеттерин оңдосун. Бакыт келип эшигибиз каккылап, баардык үйдө наристелер ойносун. Асманыбыз ачык болуп жадырап, арылалы бул сыноодон батыраак. Үркөргө окшош топ кыздары театрдын үйүңүздө олтурууга чакырат.